Жаңы жаш лидерлерди алдыга чыгарабыз. Жаңы доордун негизги жүгүн ошолор тартсын, анткени алардын заманы келди. 2015-жылы партиянын съездинде мен 2020-жылкы шайлоолорго партия жаңы лидер, жаңы тизме менен барат деп айткам. Анда ал лидер ким болорун мен билген эмесмин, эч кимибиз билген эмеспиз. Ал лидерди бүгүнкү тарыхый кырдаал аныктады. Ал Жанар Акаев. Бүгүнкү татаал кырдаалда биздин тизмедеги жаш лидерлер элдин кызыкчылыгы үчүн аракет кылып, башкалардан айырмаланып, топтон суурулуп чыгып, элдин назарына илиништи. Алар бизге кокусунан келген жок. Идеясы, туткан принциби туура келгендиги үчүн ата мекендин айланасында биригишип, «Жаңы дем» деген программаны жарыялашты. Бул программа Кыргызстандын алдында турган бүгүнкү маселелерди, анын келечегин чече турган программа. Жаңы доорду мына ушул жаш муун бизден кем эмес энергия, чечкиндүүлүк менен курат деп мен ишенем. Жашасын Кыргызстан!